2010-жылдын 10-июнунда түнкү саат 12ге 10 минута калганда Ош шаарында эч бир себепсиз бир канча салют атылган. Ал эми түнкү саат 2де шаардагы мечиттерден азан айтылган. Бул көрүнүштөр түштүктөгү каргашалуу июн окуялары башталды деген сепаратисттердин белгиси экенин жайкын тургундар билсе гана. Үчүнчү курсту бүттү эле, тынбай эле чакырып атат: «Апа, барайын эле, барайын», — деп калды. Майли десем, анан келди. Келген күндүн эле түнү уруш чыгыптыр, эртеси саар менен эле жок болуптур балам. Түн ичинде уюшулган сепаратисттик топтор Ош шаарындагы мейманканалар, студенттер жашаган жатаканалар, жолдо жүргөн такси айдоочуларын эч себепсиз мыкаачылык менен өлтүрүп, кыргын салып баштаган. Таң атары менен Ош облустук мамлекеттик администрациясын басып алууга аракет кылышкан. Куралданган улутчул топтордун колунан 11-июндун түшкү убагына чейин эле ондогон жарандар ажал таап, шаардагы өлүкканаларга батпай калган. Тилекке каршы, ошол кездеги убактылуу өкмөттүн бул окуяларга дээрлик эч кандай чечкиндүү, ыкчам кадамдарга барганы байкалган эмес. Бишкектен биринчилерден болуп 11-июн түштөн кийин Камчыбек Ташиев, Садыр Жапаров келишип, канга боёлгон Ош шаарынын тургундарын тынчтандырууга аракет кылышкан. Ташиевдин салымы күчтүү, өзү киришип, өзү түшүп, оттон да, чоктон да, октон да коркпой ошол келген. Камчыбек Ташиев маалымат булактарына курган маектеринде Ош шаарындагы бул оор күндөрдөгү айрым учурларды эскерип, ачыктаган. Тууган уругун сактап калыш үчүн, студенттерди сактап калыш үчүн баягы Алайдан жана башка жактардан келген адамдарды Фуркаттан киргизбей атып турушкан да. Ошондо биз келип, Фуркаттан өзүбүз киргенбиз. Ошондон кийин гана бул согуштун оту басылды. Себеби биз киргичекти Оштун ичинде сепаратисттер өздөрү ээлик кылышып, бийлик кылышып, бийликти да тоготпой, эч кандай солдатты, эч кандай милицияны тоготпостон, өтө чоң зордук зомбулуктарды кылышып, элди кыйнап турушкан. Камчы убагында, ооба, бизди алаксыткан ошо болду, төшүн жайып чыккан ошо болду, уруштун алдын кайрыган ошо болду. Эгер ошондой биздин эр жигиттерибиз болбогондо, азыр Ошту талкалатып отуруп калмак белек, айтчы, садоо болоюн. Эгер ошолор кайрыбаганда, азыр Ош кайсыл акыбалда болот эле? Камчыбек Ташиев, Садыр Жапаровдор Ош шаарындагы кыргынды токтотуу менен алек болуп жаткан чакта 12-июнь күнү Жалал Абаддын Сузак районундагы Сампа заводуна чогулган улутчул сепаратисттердин сап башында турган Кадыржан Батыровдун тобу Ош Бишкек жолунан өтүп жаткан кыргыз улутундагы жарандарды мыкаачылык менен өлтүрүп баштаган. Муну уккан Камчыбек Ташиев Оштон Жалал Абадка тез арада жетип келген. Жалал Абадтын эли Сузакты көздөй жапыр жөнөп калды. Эми эки улуттун ортосунда кадимки экинчи дүйнөлүк согушта согуш чыгып кете турган болуп калды. Ошондо камчы келип, анан кийин элдин алдында круговойдон тосту анан. Жалал Абад облустук мамлекеттик администрациясынын имаратын басып алууга аракет кылган Кадыржан Батыровдун тобунун аракеттерине жергиликтүү кыргыз жаштары тартип сакчылары менен биргеликте жол беришкен жок. 10 миңдеген чогулган карапайым кыргыз эли Сузакка кирип, согушууга аракет кылып баштады. Бирок Камчыбек Ташиев буга жол берген жок. «Силер туруп тургула, — деди, — мен барып келейин, — деди. — Мен ушу эл үчүн өзүмдүн керт башымды сайдым», — деди. Деп туруп, анан ошол барды. Анан ошо Самподогу жанагы бүт автоматчан, снайпер менен баардык атып аткандардын алдына жалгыз өзү кетип атат. Барып, ошолор менен сүйлөшүп, ошол жерден сүйлөшүп, анан кайта чыгып келип, анан элге айтты: «Эл, кайткыла аркаңарга, кайткыла, биз сүйлөштүк, тынчтык жолу менен токтотолу», — деп. Баягы өлүм житимди көрүп турган жаштар, бул каны кайнап турган жаштар, биз деле аракет кылдык токтотконго, такыл болбой коюшту. Камчыбек Ташиев келип, чоң бир трагедияны сактап калган. Эгер ал болбосо, ал балдар келгенде биякта даярданып турган, аларды күтүп турган эле, мисалы, алар деле жөн жатышпайт да. Мисалы, эки тарап болгондон кийин алар баардыгы сак, даярдык менен турушат. Анан бул жерде көп өлүм болот эле, көп нерсе болот эле. Ошондон кийин биздин мамлекетибиз мамлекет боюнча калат беле, жок беле, ал кудайга маалым да. Ошол мезгилде депутат эмес эди, башка высокопоставленный чиновник эми эмес эди, бирок ошол киши аракет жасап, мына бир топ. Suzaqni elini saqlab qoldi. Agarda Suzaqqa ham o'sha to'qnashuv bo'lganda, Suzaqda ham katta qon to'kilishi mumkin edi. Shu narsa o'sha paytda kerak bo'lgan ekanda vaqtli hukumat uchun. 14-июнь күнү Камчыбек Ташиев Сампадагы куралчан топко жалгыз өзү барып, сүйлөшүү жүргүзгөнү тууралуу мындайча эскерген. Ал адамдарга бардым, барсам, ал жерде бир 100дөй адам турган экен. Автоматтары бар колдорунда, мынтыктары бар, ачык эле көтөрүп, ачык эле желкелерине салып алып карап турушат да, мен эмне кылар экен деп. А мен эч кандай куралы жок, ошол жалгыз эле ошол жерге бардым аларга. Аларга айттым: мен эмнеге мындай кылып атасыңар? Эмнеге күнөөсү жок, бейкүнөө көчөдөн өткөн жүргүнчүлөрдү токтотуп, ошол жерден ушул адамдарды мыкаачылык менен ошолорго мамиле кылып атасыңар, эмне үчүн деп сураганымда, алар айтышты: биз, деди, өзүбүздү коргоп атабыз, деди, өзүбүздү коргоп атабыз, биз коркуп атабыз, Сузакка бирөөлөр кирип, биз дагы ушул мына Жалал Абадтагыдай же Оштогудай болуп, бизде чаң тополоң болбосун, бизде дагы ушу кирип кыргын болбосун деп коркуп атабыз, деди. Мен айттым аларга: силер бул маселени токтоткула, сөзсүз түрдө жооп бересиңер, ар бириң жооп бересиң. Ошол адам, өлгөн адамдардын тууган уругу бар, бала чакасы бар, жок дегенде мамлекет деген бар, ушул адамдарга көрсөткөн мамилеңер үчүн жооп бересиңер деп айтсам, алар айтты: бизге бир гана нерсе керек, деди, бизге, деди, Сузакка эч ким кирбеш керек, деди, бизге ким кепилдик берет? Ошондо мен айттым: мен кепилдик берем, дедим. Биз ошентип анан алар менен кол алышып, ал жерден чыктым. Чыгып, кайра машинага карай жөнөдүм. Ошону менен Сампа токтоду. Мен чын айтканда, биринчи барганымда буларга барып, булар менен сүйлөшкөн маалда корккон эмесмин, негедир корккон эмесмин да. Ал эми кайра кайтып машинеге келе жатканда мен ойлодум: кайсыл бир убакта кайсы бир мынтыктан көтөрүп турган автоматтан качан ок чыгаар экен, качан ушул огу келип, ушу мага артыман тиер экен деп, ар бир кадамымды эсептеп жылып аттым да. Эгерде капыстан ок чыгып, мени артымдан ата турган болсо, мунун баардыгын мен өзүм үчүн же жеке үй бүлөм үчүн эмес, ушу элим үчүн, кыргыз элим үчүн жасап атам деген ойлор келип атты да магачы, ошол күч кубат берип атты. Ушул сыяктуу аракеттерден улам Ош жана Жалал Абаддагы кандуу июнь окуясы токтотулуп, сепаратисттердин Кыргызстандын түштүгүн бөлүп алып, өзүнчө автономдуу мамлекет кылабыз деген арам ойлору ишке ашкан жок. Ошондо азыркы ар кайсыны сүйлөп аткан жанагы кыйындар каякта эле? Төшөккө башын тыгып алып жатышты эле ошондо. Бул баланын баягы жасаган эмгектеринин баары тең түбөлүктүү, жасаган эмгектеринин баары тарыхта кала турган бала бул. Ошон үчүн бул элдин уулу, элдик бала. Тартыңыздар, силерден ошо сураныч, биз жеңебиз! 2020-жылдын октябрь айындагы бийлик алмашуудан соң Кыргыз Республикасынын Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагалыгына дайындалган Камчыбек Ташиев коррупцияга каршы күрөшүү ишинин алкагында буга чейин эч кимдин эрки жетип, жоопко тарта албаган саясатчыларды, чиновниктерди мыйзам чегинде жоопко тартып, мамлекеттен уурдаган каражаттарын кайра элдин казынасына кайтарып алды. И максат эптеп эле ушундай кылмыш кылыпсың деп алып келип, бир клетканын ар жагына өткөрүү эмес, ошол келтирген зыянды калыбына келтирүүнү кошо чечти. Бул жагынан кыргыз эли үчүн тайманбаган катуу иштерди жасады. Эми айрымдары да айтышып атат, ушинтип элге жаман көрүнүп, эмне кереги бар эле деп. Мындай кызматтык функцияны кимдир бирөө аткарыш керек. Жеке ишкерлерден тартып мамлекеттик саясатка чейин уюшкан кылмыштуу топтор аралашып, аларга каршы чечкиндүү сокку бергенге эч кимдин эрки жетпей келгени талашсыз. УКМК башчысы Камчыбек Ташиев бул көйгөйдү чечүүнү өз көзөмөлүнө алып, уюшкан кылмыштуу топторго Кыргызстанда орун жок экенин тез арада көрсөтүп, абалды жөнгө сала алды. Мамлекетибизде, коомубузда бир дагы жанагы ОПГнын башчысымын, уюшкан кылмыштуулук топтун башчысымын, мен смотрящиймин, мен положенецмин, мен вор законмун деген болбош керек, болбойт дагы. Биз аларды тыптый кылып жок кылабыз. УКМКнын курамына чек ара кызматы кошулуп, Камчыбек Ташиев кыргыз өзбек жана кыргыз тажик чек араларынын такталбаган аймактарын тактап, маселеге чекит коюуга киришти. Мунун алкагында бардык тараптар үчүн калыс жана тынчтык жолу менен чечүү аракетин көрүп келүүдө. Жерибиздин бир карыш жерин бирөөгө бербейбиз жана бизге бирөөнүн жеринин кереги дагы жок. Өзүбүздүн жерибизди жакшынакай кылып тактап, дурустап алсак, ошол болот. Чек араны көздүн карегиндей сактоо үчүн туура саясат менен катар, албетте, коргонуу жөндөмдүүлүгү жогору армия дагы абадай зарылдыгы анык. Тилекке каршы, кыргыз армиясына жетиштүү көңүл бурулбай келгендиги, материалдык техникалык базасы кечиктирилгес жаңыланууга муктаж экендигин 2020-жылдагы Баткендеги чек ара чырларынын алкагында көргөн Садыр Жапаров жана Камчыбек Ташиев кыргыз армиясынын курал жарактарын жана башка керектүү техникалык шарттарын жакшыртууга киришти. Эми мындан ары заманбап жаңы техникаларды өз акчабызга сатып алып турабыз. Чек араны кайтарууда зарыл болгон жаңы чек ара тозоттору, турак үйлөр, учкучсуз учуучу аппараттар, брондолгон техникалар, автоунаалар, алдыңарда тургандай тигр үлгүсүндөгү тоо таштардан, жолсуз жерлерден өтүү мүмкүнчүлүгү жогору болгон автоунаалар жана башка курал жарактар сатылып алынууда. УКМКнын өлкө региондорундагы бөлүмдөрүнүн имараттарынын жана материалдык техникалык базасынын түп тамыры менен жаңылоо иши колго алынды. Атайын кызматтын өлкө коопсуздугун камсыз кылуу үчүн зарыл болгон бардык муктаждыктары тездик менен камсыз кылынып жатканы белгилүү. 1,5 жылдын ичинде бул аябагандай зор иштерди кылды. Мынакей, биздин кызматкерлер ар кайсы эски Советтер Союзунан калган библиотекада, клубдардын бир жагында отуруп калышкан. Азыр ар бирине үй салып берип атат иштеген жерине. Андан тышкары кызматтык үйлөрдү, квартиралар салып берип атат, служебный квартира. Камчыбек Кыдыршаевич чын эле биздин конторго, биздин органга абдан чоң салым кошту. Мындай болгон эмес, биздин мындай десем, түшүбүзгө кирчү эмес да. Мамлекеттик кызматта болобу же кызматсыз абалда болобу, ар дайым кыргыз элинин башына түйшүк түшкөндө эң биринчилерден болуп колунан келген жардамын көрсөтүп, муктаж инсандарга тынымсыз колдоо көрсөтүп, ондогон жылдардан бери баатыр энелерди аздектеп сыйлап, айылдагы жашоо шартын жакшыртууга зор салымын кошуп, аксакалдардын батасын алып жүргөн, жаштарды колдоп, татыктуу билим алышына шарт түзүп, болгон мүмкүнчүлүгүн эли журту үчүн арнап келген Камчыбек Ташиевке «Кыргыз эл баатыры» наамын ыйгаруу сунушу бир топ жылдан бери көтөрүлүп келген. Бирок саясий режимдердин таасиринен улам гана эмгеги бааланбай, элдин үнү менен эсептешкен киши болбоду. Ушул балага эң жогорку сыйлык деп туруп «Кыргыз эл баатыры» деген сыйлыкты бериш керек дейм да. Себеби ал татыктуу, андан да жогорку сыйлык болсо болот. Муну эл беш колдоп көтөрөт мындай бул нерсени, себеби элдин уулу бул. Эми биз ушундай жигиттерди көзүбүз тирүүсүндө, элге кызмат кылып атканда сыйлай албай, эмне, өткөндө сыйлайбыз. Жок дегенде көзү тирүүсүндө ушул берген наамдарды алып берсе, кичине ушул кылган эмгектерине өзү дагы өзүнө ыраазы болуш керек деген мен ойдомун, ыраазы болуш керек. Кыргыз Республикасынын баатыры — эң жогорку артыкчылык даражасы, мамлекет менен эл алдындагы өзгөчө жеке сиңирген эмгеги, Кыргыз Республикасынын эркиндигинин жана көз карандысыздыгынын урматында баатырдык эрдик жасагандыгы үчүн жарандарга ыйгарылат. Кыргыз Республикасынын баатыры — эң жогорку артыкчылык даражасы, Кыргыз Республикасынын президенти тарабынан бир гана жолу ыйгарылат. Бул наамга татыктуу болгон адамга ак шумкар өзгөчө белгиси тапшырылат. Сизге ушу «Кыргыз Республиканын эл баатыры» деген наам беребиз деп эл кол чогултуп атат. Ал эми сизди мына наам берүү боюнча эле айтып коеюн, урматтуу эл журт, урматтуу туугандар, бул боюнча официалдуу айтып коеюн. Эми көп жерлерде айтылып келатат, башка жерлерде дагы айтып атышат. Мен азыр бул наамга азырынча татыктуу эмесмин. Мен дагы иштешим керек, аракет кылышым керек. Азыр наам берип койсоңор, иштебей коюшум мүмкүн. Ошон үчүн дагы иштейм.